Шайтандын душмандыгы. Ар бир мусулмандын алым жана таква пенделерди жакшы көрүшү, билбегенин алардан сурап үйрөнүшү, насааттарын угушу, жаман кыймыл аракеттерден оолак болушу жана шайтанды душман деп билиши зарыл. Алла Таала ушинтип айтат: чындыгында силерге шайтан душман, ошондуктан силер да аны душман деп билгиле. Фатир сүрөсүндө келиптир. Башкача айтканда, Алла Тааланын буйруктарын аткаруу менен шайтанга каршы тургула. Алланын буйруктарына каршы чыгып, шайтанды ээрчибегиле. Жаңылыш кыймыл аракет жасоодон сак болгула. Анткени шайтан силердин кылган иштериңерди тим эле сонун көрсөтүп, мактанышка түртпөсүн жана жаман иштерди кооз көрсөтүп, силерди адаштырбасын. Шайтанга каршы Алла Тааладан жардам тилегиле. Абдуллах бин Масудтан радиаллаху анху риваят кылынганы боюнча ал мындай дейт: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бир сызык сызып туруп бизге бул Алла Тааланын жолу деди. Анан анын оң жана сол жагына башка сызыктарды сызып, булардын ар бири шайтан баштаган адашуу жолдору деп, анан бул менин туура жолум, ушуга гана ээрчигиле, буга каршы келген жолдорго ээрчибегиле, силерди анын жолунан адаштырып коет, таква болорсуңар деп Алла силерге ушуларды буйурду деген аятты окуду. Анам сүрөсүн окуптур. Андан кийин Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бизге шайтандын тузактары тууралуу баяндады. Илгерки өткөн заманда бир кечил жашаптыр. Шайтан аны жолдон адаштырууну көздөй баштады. Ошол учурда бир кишинин күңү каттуу ооруп калат. Шайтан бул ооруну баланча кечил айыктырат деп күңдүн үй бүлөсүн азгыра баштады. Натыйжада жакындары күң аялды дарылатыш үчүн кечилдин үйүнө барышты. Бирок ал кабыл албай койду. Алар кайра бара беришти. Акыры кечил аны кабыл алууга мажбур болуп дарылай баштады. Шайтан аны күң менен жыныстык катнашта болууга азгырып, акыр аягында бул максатына да жетти. Ошентип күңдүн боюна бүтүп калды. Анан шайтан кечилди азгыра баштады. Сен муну өлтүрүшүң керек. Болбосо эртең элге жайылып кетсе, эл караган бетиң жер карайт. Андан көрө азыр аны өлтүрүп, үй бүлөсүнө өзү өлүп калды деп кой, деп шурап жатты. Акыры кечил шайтандын айтканын жасады. Шайтан күң аялдын үй бүлөсүнө барып, кечил силердин кызыңар менен жыныстык катнашта болгон соң аны өлтүрүп салды деди. Алар келип чындыкты билишти да кечилге кол сала башташты. Ошондо шайтан кечилге бетме бет келип, бул иштердин баарын сени азгыруу аркылуу мен жасаттым. Кааласаң сени куткарып калышым мүмкүн. Бирок оболу мага 2 жолу сажда кылышың керек деди. Айласы кетип турган кечил шайтанга сажда кылып жиберди. Ошондо шайтан ага карап туруп: мен сенден узакмын, сени тааныбайм. Сени менен эч кандай байланышым болгон эмес деп четке чыга берди. Алла Таала бул хикаяда айтылгандарды тастыктоо иретинде мындай дейт: Мунафык кудум шайтан сыяктуу. Себеби шайтан адамга капыр бол дейт. Капыр болгон соң мен сенден алысмын. Мен аламдардын эгеси болгон Алладан корком дейт. Хашр сүрөсүндө келиптир. Шайтан бир күнү имам Шафиден: "О имам, мени каалагандай жараткан жана каалагандай пайдаланган, анан кааласа бейишке же тозокко киргизе турган Алла тууралуу кандай ойдосуң? Анын бул иши адилеттүүлүкпү же адилетсиздикпи?" деп сурайт. Имам Шафи ойлонуп туруп: "Эй акмак, эгер сени сенин каалооң боюнча жараткан болсо, сага адилетсиздик болмок. Эгер өз каалоосу менен жараткан болсо, кылган иш үчүн жоопкерчиликтүү эмес" деди. Шайтан мындай жоопту укканына катуу өкүндү. Бирок бат эле өзүнө келе калды да: "О имам, мен бул суроо менен 70 000 такыба кишинин башын айландырып, аларды Аллага кулчулук кылуудан алыстаттым" дейт. Жүрөк чеп сыяктуу. Шайтан анын ичине чабуулдап кирип, багынтып алууну көздөгөн душман. Чепти душмандан коргоо үчүн анын дарбазаларына, кире бериш жерлерине күзөтчү турушу зарыл. Жүрөктү шайтандын чабуулунан коргоо важип. Бул ар бир жоопкер момундун милдети. Шайтандан сактануу үчүн анын кайсыл тараптан чабуул коерун
жақшы билеу керек. Шайтанның чеп сымал жүрекке кіре тұрған жолдары көп. Алардың кейбірі төменгілер. Бірінші чабуылы. Қызу қандуулық жана дене құмары. Ачуулану пендени ақылдан азғырып, айванға оқшотуп салат. Ақылы алсыздаған кишиге шайтанын аскерлери чабуыл коет. Ачууланган кишини шайтан баланын ойыншуундай ойнотот. Айтуулар боюнча бир оолуя киши шайтанга адам баласын кандай жеңгениңди мага айт дейт. Анда шайтан ага кишини ачууга тугуп турган жеринен чүлүктөп кетем деп жооп бериптир. Экинчиси. Көрө албастык жана ачкөздүк. Пенденин бир нерсеге көзү түшкөндө ачкөздүгү аны сокур, кулагын дүлөй кылат. Ошол учурда шайтандын көктөн издегени жерден табылгандай болот. Көздөгөнү жаман нерсе болсо да, ага жеткирүүчү бардык жолдор пендеге жакшы көрүнөт. Нух алейхиссалам Алла Тааланын буйругу боюнча ар бир жандуудан жуп-жуптан алып кемеге киргенде бейтаныш бир абышка кеменин бир бушуна жашынганын байкап калат. Пайгамбар анын кемеге эмнеге түшкөнүн сурайт. Абышка адамдардын жүрөгүн бийлеп алыш үчүн чыктым. Алардын жүрөгү менин чеңгелимде болсо, сенин жаныңда алардын денелери гана калат деп жооп берет. Муну уккан Нух пайгамбар: "О Алланын душманы, жогол бул жерден. Сен каргыш алган шайтан турбайсыңбы?" деп кууп салууга аракет кылат. Ошондо шайтан Нух пайгамбарга: "Мен пенделер 5 нерсе менен кыйроого учурашына себепкер болом. Азыр ошолордун 3-өөнү сага айтып берем. Калган 2-өөнү айтпайм" дейт. Алла Таала Нух пайгамбарга: "Сага ошол 2-өөнү айтсын, калган 3-өө маанилүү эмес" деп вахий кылат. Натыйжада Нух алейхиссалам шайтанга: "Макуланда, кийинки 2-өөнү айт" дейт. Шайтан: "Бул 2-өөндө эч ким мени жалганга чыгара алган эмес. Аны менен ар дайым максатыма жетип келгем. Булар көрө албастык жана ачкөздүк. Көрө албастыктын айынан мен өзүм Алла Тааланын алдынан каргышка калып куулгам. Ачкөздүк тууралуу айта турган болсок, бир дарактын мөмөсүнөн башка бейиштеги бардык нерсе адамга адал эле. Аны кызыктырып отуруп, тыюу салынган дарактын мөмөсүн жегенге көндүрдүм" дейт. Үчүнчүсү. Токтук. Курсак ток кезде кумар күчөйт. Бул болсо шайтандын куралы. Айтуулар боюнча шайтан бир күнү Яхья алейхиссаламга көрүнөт. Колунда түрдүү нерселерден жасалган жүгөндөр бар эле. Яхья алейхиссалам колуңдагы жүгөндөр эмне деп сураганда, шайтан: "Булар пенделерди кармаш үчүн ар кандай каалоолор" дейт. Яхья: "Арасында мага тиешелүү жүгөндөр да барбы" деп сурады. "Бир жолу курсагыңды ашта тойгозуп алганыңда сени намаз менен зикирден тосуп койгом" деп жооп берди. Ошондо Яхья алейхиссалам: "Мындан кийин курсагымды ашыкча тойгузбоо менин милдетим" деди. Шайтан болсо мындан кийин эч бир мусулманга насаат айтпоого ант берем деп айтты. Кийим кече, үй жана үй жасалгасына. Төртүнчүсү болсо кийим кече, үй жана үй жасалгасына кызыгуу. Кимдин дилинде үй жасалгаларына берилгендик бар болсо, шайтан аны ушул алсыздыгынан пайдаланат. Аны үйүн кооздоого, дуалдарын жана шыптарын көркөмдөп, бөлмөлөрүн кеңейтүүгө чакырат. Кымбат баалуу кийимдерге кызыктырат. Мындай абалга түшүп калган пенде напсисинин жетегинен чыга албай, ойдо жок иштерди жасайт. Андай пенде бул каалоосунан кутула албайт. Себеби анын каалоолору да бүтпөйт. Ошол арзууларынын артынан чуркап жүрүп, өмүрүн өткөрүп жибергенин да билбей калат. Мына бул жалгандан, ушундай бойдон өтүп кетүүдөн коркуу керек. Кудай сактасын. Бешинчиси. Пенделерден үмүт кылуу. Сафван бин Салимден риваят кылынганы боюнча, бир күнү Абдуллах бин Ханзалага шайтан көрүнүп: "Эй Ханзала, сага бир нерсе үйрөтөйүнбү" дейт. Ибн Ханзала уккусу келбей каршы чыгат. Бирок шайтан болмокпу? "Кулак салып көрчү эми. Эгер пайдалуу болсо кабыл аласың, пайдасыз болсо четке кагып кой. Эмнен кетет эле" дейт. Анан ал: "Эй Ибн Ханзала, Алладан башка эч кимден үмүттөнбө.
ачууланганыңда кандай абалга түшөрүңдү байка. Анткени ачууланганыңда сени оңой эле туткундап каалаганымды жасатам деп кошумчалады. Алтынчысы, оолугуу жана шашмалык. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам оолугуу шайтандан, салабаттуулук жаратканынан деп айткан. Пенде салабаттуулугун жоготуп, оолуга баштаганда шайтан тымызын күнөө жолдорун кабыл кылдыра баштайт. Риваяттарда Иса пайгамбар Алла Тааланын ага салам салаваты болсун, төрөлгөн күнү шайтандар жыйналып, иблиске келип, ушул түнү буттар көмкөрөсүнөн кулады деп кабар беришти. Иблис муну угаары менен шашылгыла, бул чоң жаңылык деп дароо жер жүзүн айланып чыкты. Бирок жаңы эч нерсе таба алган жок. Бир маалда ал Иса пайгамбардын төрөлгөнүн жана периштелер аны зиярат кылып жатканын көрдү. Натыйжада ал өз жайына кайтып келип, кечээ түнү бир пайгамбар төрөлүптүр. Негизи мен төрөлгөн нарселердин баарын билчүмүн, бирок бул баладан кабарым болгон эмес деди. Иса Алла Тааланын ага саламы болсун, төрөлгөндө иблис кишилерди бутка сыйындыруудан үмүтүн үзгөн шайтандарга карап, мындан кийин адамзатты оолугуу, жеңил ойлуулук жана шашмалык жагынан кармайм деди. 7. Акчанын, мал-мүлктүн артынан түшүү. Тамак аш жана башка муктаждыктардан ашыкча мал-мүлк шайтандын жайы болуп саналат. Сабит аль-Бунани мындай дейт: Алланын элчисине саллаллаху алейхи вассалам пайгамбарлык келгенде шайтан өз аскерлерине: "Бүгүн бир нерсе болду. Барып эмне болгонун тактап келгиле" деп буйрду. Шайтандын жардамчылары бардык жерди кыдырып, эч нерсе таба албай келишти. Ошондо иблис: "Мен азыр билип келем" деп көздөн кайын болот. Бир канча убакыттан кийин келип, шериктерине: "Алла Мухаммедти пайгамбар кылыптыр" деди. Анан өз аскерлерин сахабалар менен алектенүүгө жиберди. Бирок алар дайыма эле ийгиликке жетпей, үмүтсүз кайтып жатышты. Өмүрүбүздө бир жолу да мындай жаман абалда калган эмес элек. Алардын жанына барсак, намаз окуп жаткан болушат. Болгон аракетибиздин баары текке кетти деп жатышталар. Муну уккан иблис аларды бир канча убакытка чейин өз жайына койгула. Алла Таала аларга дүйнө эшиктерин ачып калса, алардан каалаганыбызды алабыз деди. Айтуулар боюнча Иса алейхиссалам бир күнү таш жазданып жатканда ага шайтан келип: "О Иса, бул дүйнөгө ыраазы окшойсуң" деп айтат. Иса алейхиссалам ал ташты шайтанга ыргытып: "Бул дүйнө менен бирге ушул таш сеники болсун" деди.